Всем привет! Баарыңыздарга салам. Сиздер менен Болот Темиров. Биз бүгүн кайрадан Ички иштер министрлигинин иш аракеттери тууралуу сөз кылабыз. Биздин биринчи чыгарылыш ийимди кызыктай реакцияга түрттү. Алар бизди жалган маалымат таратууга айыпташып, ыксыз актанышты. Ошондуктан биз чагымчылдыкка күч органдары катышканын дагы бир жолу көрсөтүүнү чечтик. Бул жолу сиздер дагы башка милиция кызматкерлеринин аттарын угасыздар. Биринчи чыгарылыш чынында резонанс жаратты. Биз антимитинг, ардагер жана учурдагы милиция кызматкерлери тарабынан уюштурулгандыгы тууралуу ачык эле айтканбыз. Жана кайсы бир жетекчи өз креслосын сактап калуу үчүн кызматкерлердин жумуш убактысын колдонууга болобу деген суроону берген элек. Бирок кызматкерлер митингге өз демилгеси менен тыныгуу убагында келишкен деген жоопту алдык. Демек алар ак ниеттер менен чыгышкан дейли. Анан алар министрдин креслосын коргой эле патрулдук милицияга жардам беришти. Башкача айтканда 10-15 адам катышкан митингдеги тартипти сактоого көмөк көрсөтүшкөн. Анда баары ирети менен. Мына өз эрки мененби же жокпу, кыскасы мыйзамды түшкү тыныгы учурунда жардамга келген министрден ушунчалык корккон адамдар. Чагымчылдыкты биринчилерден болуп ийимдин ардагерлери баштайт. Митингчилерге чагымчылдык кылган бул адам адвокат Кемелбек Жамангуловдун дал өзү. Ал мурда ийимдин тергөө башкармалыгында иштеген. Ага милициянын генерал-майор Садырбек Дубанаев кошулат. Садырбек Дубанаев. А я тоже не хочу. Это территория МВД. Ну и как? Анан аларга биз мурун көрсөткөндөй ийимдин ардагерлер кеңешинин төрагасы Султанбек Жоошбаев кошулат. Арттан кызматтагы жарандык кийимчен милиция кызматкерлери акырын алдыга карай сүрүлөт. Уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшүү башкармалыгынын жана кылмыш иликтөө башкармалыгынын жетекчилери бул антимитингди жетектеп жатат. Алар биз мурун белгилегендей Нурдин Чолпонбеков менен Чыңгыз Иманалиев жетекчилердин буйругун уккан кызматкерлер алардын артынан жөнөштү. А это кадры с другого. Бул болсо башка видеодон үзүндү. Митингге өз демилгеси менен келгендер эмнегедир жүздөрүн жашырып алышкан. Тескери бурулуп жүздөрүн таанытпашка аракет кылышууда. Көрүнүп тургандай өз кылыктарына абийирлери ыйлап турат. Аларды түшүнүүгө болот. Министр оюна келгенди кыла берген киши болсо абийириңе каршы чыкпаганга арган канча. Басма сөз кызматынын жообуна караганда алар баарын өз эрки менен жасашкан. Андай болсо жүзүн катып жашыруунун эмне кереги бар эле? Модераторы антимитингдин уюштуруучулары башкача айтканда профессионал митингчилер. Алар 5ке жакын адам. Аманбол Бабакулов анти-Кытай митинги менен белгилүү. Илимбек Исраилов Матраимовду колдоо митинги менен белгилүү. Марипа Алайкулова ал 2010 жылдагы төңкөрүлүштөн кийин коомдук ишмердүүлүктү баштаган жана Аламүдүн районундагы Айкөл Алатоонун төрайымы болгон. Ар кандай митингдерде чагымчылдыктан кийин белгилүү болгон. на различных митингах. Булар качпетти. Ошондуктан урматтуу. Здесь уже Аманбол руководит. Ал эми мында Бабакулов кырдаалды башкарып жатат. Артта турган Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын экстремизмге, мыйзамсыз миграцияга каршы күрөшүү кызматынын башчысы Аскат Муратканов ага белги берип жатат. Ал эми бул кадрда Бишкек шаардык милициясынын башчысынын орун басары Талант Чукубаев кимдир бирөө менен телефон аркылуу байланышып, жана белгисиз адам менен сүйлөшүп жатат. Аялдарга карата зомбулукка каршы митингине чыккан 10-15 адам тарап кетүүнү чечти. Алар Фрунзе менен Эркиндик бульварынын карай жөнөштү. Илимбек Исраилов токтоп туруп калбай, алардын артынан түшүп чагымчылдык кылууну улантып жатат. Амында формачан кызматкер чыдай албай аны четке чыгарып жатат. Анан Исраилов формачан кызматкердин кулагына бир нерселерди шыбыраганда ал аны кое берди. А здесь еще одна провокация. Амында Исраилов жетектеген топ тарабынан жасалган дагы бир чагымчылдык. Көрүп турганыңыздардай ал маскасын түшүрүп гана жүргөн. Амында өндүрүш Токтана Сыровго атырылуу үчүн атайын маскасын тагынып алган. Анан ал баарына вирус чугузат деп оңду солду кыйкырып жатат. Довольно мерзкий поступок. Абдан эле жийиркеничтүү жорук. Мейлеми, кантса министр Улан Ниязбековдун кызматтан кетишин талап кылган митингди жарандык кийимчен кызматкерлер аркылуу таркатуу өтө эле төмөн жана жийиркеничтүү жорук. Ошентип түштөнүүгө чыккан кызматкерлер куугунтуктоого активдүү катышып жатышат.
Ал эми бул кадрда бизге белгилүү болуп калган Нурлан Чолпонбеков өзүнүн кишилерин жоготуп алып, Бакыт деген бирөөнү чакырып жатат. Бул кадрда Чыңгыз чагымчылдар менен куугунчулардын арасында адашып калды. А бул 1-май райондук иликтөө иштеринин башчысы Нурлан Турганалиев. Ал Айзаданын өлүмүнөн кийин эскертип алган болчу. Балким ал митингчилер менен эми өзүнчө эсептешет. Биз мындан башка Бишкек шаардык милициясынын жетекчисинин орун басары Мирлан Насировду жана 10-бөлүмдүн башчысынын орун басары Айбек Жайлобаевду тааный алдык. 10-го отдела Айбека Жайлубаева. А теперь серьезно. Эми бир аз олуттуураак кепке өтөлү. ИИМдин басма сөз кызматы бизди жалган маалымат таратууга күнөөлөп, бардык кызматкерлер түштөнүүдө болгон жана антимитингге эч кимизи катышкан эмес деп шылдыңдагансып жооп беришти. Биз мамлекеттик күзөт кызматынын үгүт өнөктүгүнө катышкандыгы тууралуу факт-чек кейжинин иликтөөсүнөн кийин дагы Садыр Жапаров үчүн маалымат берген президенттин басма сөз кызматы менен УКМКга көнүп деле калдык. Эми эмне министрликтердин басма сөз кызматынын жалган маалыматтарына көнүүгө да туура келеби? Каратып туруп калпайтуу жана экижүздүүлүк Кыргызстанда кадимки көрүнүш болуп калышынан корком. А бирок ичимде качандыр бир убакытта мунун баары бүтөт жана милиция, министр, президенттердин жеке кызыкчылыгы үчүн эмес, мамлекет жана эл үчүн кызмат кылат деген үмүт бар. Жыйынтыктап жатып биздин редакцияга келген каттын бир бөлүгүн сиздерге окуп берүүнү туура көрдүм. Там не все поддерживают министры, и они... Ал жерде баары эле министрди колдобойт жана алар адамдарды чогултууну каалашпайт. Көпчүлүгү муну жумушун жоготуп алуудан корккону үчүн жасайт. Бирок сиздер бул тууралуу көбүрөөк жазып турсаңыздар, бул токтошу мүмкүн. Качан көпчүлүк бул тууралуу билгенде, соц тармактарга жазып баштаганда муну жасоонун кереги жоктугун жетекчилерине айтышып, аларды ынандыра алышат. Муну айтып чыгуудан коркпогонуңуздар үчүн чоң рахмат. Ийгилик каалайм. Спасибо за то, что вы делаете и не боитесь об этом говорить. Успехов вам. Я уверен и знаю, что в милиции... Жогорудагыдай мамлекетке каршы келген сандыраак буйруктарга макул эмес. Өз ишин мыкты билген кесипкөй милиция кызматкерлери көп экенине ишенем. Керек болсо алар биз көрсөткөн кызматкерлердин арасында да бар. Буйрук мыйзамсыз. Эртең эмне болорун билбейм. Бирок бул күндөрдө өтөрүнө ишенем. Ушуну менен сиздер менен коштошом. Темиров Лайф жана Темиров Лайф KG YouTube каналдарына катталыңыздар. Кайрадан көрүшкөнгө чейин. И Темиров Лайф KG. До новых встреч.